Мен ача айтайын, аны бир оштук жазса керек бечара. Фейсбукка жазылган посттон катаны көрөм. Кафелерде кыргыз тилинде меню таппайсың да. Жанагы ошто кыргыз тили абдан кенен колдонулат. Биз аны менен сыймыктанабыз. Бирөөнүн күчтүүлүгүнөн эмес, өзүңдүн чабалдыгыңан корк деген. Эртең барып орустардын көчөсүн шыпырып калбаш үчүн окушум керек деп окуш керек да. Тил кербенин ошо Бишкектен чыгарбай эле өткөрүбөш керек өзү. Анан айхоп деп өткөрдүңүз. Айхоп, ошентип анан. Азыркы башкаруунун модели орустардан алынган. Чоңго жүгүнгөн, а кедейди тепсеген орус башкаруусунун стили. Салам достор, бүгүнкү Одеколон подкастынын кыргыз тилиндеги чыгарылышында мен атактуу журналист жана эркин блогер Ыдырыс Исаков менен маектешем. Биз бүгүн деги эле ошол кыргыз болуу деген эмне, кимдердин биздин үстүбүздө мындай басымы бар же кандай десем таасири бар, биз ал таасирден кантип чыкканга аракет кылып жатабыз, деги эле Кыргызстанда сөз эркиндиги деген эмне, жалпы эле ушул кыргыз деген эмне экенин маектешебиз. Сиз үчүн мисалы кыргыз болуу деген эмнени билдирет? Кыргыз болуу деген кыргыз болуун эле билдирет да. Мен кыргызча жашоону билдирет, кыргызча сүйлөөнү билдирет, кыргызча жашоо образын билдирет менин оюмча. Анан кыргызча ой жүгүртүү, жанагы баягы юморлор, шакаба сөздөр, ошолордун баардыгын кыргызча маанисинде айтып жүргөн ошо кыргызча жашоо образы эле го дейм. Кыргыз үчүн кыргыз тилин билүү маанилүү деп ойлойсузбу? Абдан маанилүү. Эмне үчүн? Анда биз кыргыз болбой эле койбойлу дегендей да. Эгерде кыргыз тилин билүү маанилүү эмес болсо, анда биз кыргызбыз деп аташтын эмне кереги бар анда? Анда биз мен бир жагынан алганда тил эмне берет да ошо адамгачы? Жок, мен бир жагынан алганда жанагы космополит адамдар болот го. Мен космополиттикти деле түшүнөм, аны деле кайсы бир деңгээлде кабыл алам. Тескерисинче мен ошо космополиттин кайсы бир деңгээлде көрман деле болуп кетем. Бирок мындай өзүнүн чеги менен деп ойлойм да. Мен толук мындай абсолюттук баягы космополит дагы деп эсептей албайм өзүмдү. Бирок абсолюттук баягы абсолюттук мындай өтө деле кыргыз деп эле анан кыргызча жашоо образы деп эле өтө деле мындай бир жагына ооба жабык болуп эч нерсени кабыл албай бир жака ооп кетип ошо бир тараптуу эле болуп калгандан корком чындап эле. А бирок эл катары мындай бир улут катары анын өзүнүн иденттүүлүгү болуш керек деп ойлойм да баары бир. Кээде туруп мен деле ойлонуп кетем, мисалы мындай да. Азыр биз ошол колониялар жөнүндө сүйлөшөбүз деп турабыз. Анан адатта колонияда өзүнүн маданиятын керек болсо баягы гендердик деңгээлге чейин түшүрүп баягы улуттун кадимкидей өңүн, түсүн, тилин эле эмес, ой жүгүртүүсүн эле эмес, өңүн, түсүн өзгөртүп берген учурлар бар да. Гендик деңгээлде. Анан ал ата эне үчүн трагедия болот экен дагы, бала үчүн трагедия болбой калат экен. Бала ошону менин атам орус, апам кыргыз, ошентип эле анан мен ушинтип жаралып калгам, мен ушундай метисмин деп айтып калышат да. Алар үчүн трагедия болбойт экен, бирок биз үчүн трагедия боло берет да алчы. Эмнеге? Кабыл ала албайбыз го дейм. Эми мен кандай десем, мен баары бир ошол өзүбүздүн ушул жерде жаралган ошол биз бир жерге барып американец болуп кете албайбыз да, Америкада жашап элечи. Баары бир ал жерде өң менен же Россияга барып мисалы мен орус болуп кете албайм, мен аны билем. Анан мага орус болуштун кызыгы дагы жок. Кандай десем, негизи эле өтө эле философиялык суроо болуп кетип атат. Анан бирок кандай десем, биз баары бир улуттун өзгөчөлүгүн, мамлекеттин өзүнүн өзгөчөлүгүн, өзүнүн иденттүүлүгү баары бир сакталыш керек да. Биз ошонубуз менен бааланабыз, ошонубуз менен бирөөнү эсептештире алабыз да. Бул экономикалык жактан деле, башка жактан деле сыймыктанарыбыз деле ошол да. Ошо мындай улуттук иденттүүлүк деген түшүнүк, ошол ойлор сизге кайсы учурдан баштап же кандайдыр бир окуя болгон балким жашооңузда, качан келе баштады эле? Улуттук иденттүүлүк деген ушул турбайбы, ушундай маанилүү турбайбы деген мындай. Бул жанагы эмеден келет экен, протесттен келет экен, мындай каршылыктан, то есть таарынычтан келет экен деп ойлойм да. Мисалы орустарга болгон мамиле, мисалы союздун учурунда жашоо болгон да, биз союздун астында жашаганбыз, мен деле көрүп калгам. Ошондо автобустарда бүт баягы орусча жазуулар, вход, выход деп анан
жанагы эшиктерде бүт орусча жазуулар, жатакана деп жазылбайт, общежитие деп жазылат бардык жерде. Ошонто айтылат, а мен айылдан келген баламын, шаарга келсең эле бардык эле орусча, бардык эле орус тилинде жазылган жазуулар, орус тилиндеги аталыштар, орус тилиндеги терминдер бүт эле. Анан ошол тарыныштан улам келген да биринчи кезекте. Экинчи кезекте ошол орус тилдүү адамдарга болгон өзгөчө мамиледен. Мен Кыргызстанда жашап, кыргыз болуп туруп, анан эмне үчүн мен ушул орусча сүйлөгөндөр же болбосо орус түспөлдүүлөр менден артыкчараак бирдемеге ээ болот? Бул кандай? Менден эмне үчүн булар өзгөчө мамилени күтүшөт? Деп анан ошодон улам келет экен да. И анан мигранттардын көп отзывтарын угуп калам баягы. Мигранттарга болгон Орусиядагы мамиле. Союздун учурунда жанагы интернационализм деп аябай ошол баягы тынчтыкты калып мындай бир калыпта сактап турганга аракет кылышкан да эми союздун бийлиги эми эл аралык баягы улуттар аралык уруш чыгып кетип ошол союз ыдырап кетишинен эң корккон ошол болгон да. Ошон үчүн негизги саясаты булардын баягы интернационализм деп ошону элдин мээсине сиңиргенге аракет кылышкан. А бирок ошол эле кезде элдин бетине интернационализм жөнүндө айткан менен а бирок иш жүзүндө интернационалдык мындай саясат жүргүзүлгөн эмес да. Бир эле орустун үстөмдүгү, орустун аталыштары, мисалы СССР деп айтабыз, мисалы кеңеш өкмөтү деп анча мынча эле жерде айтылып калбаса, а бирок көбүнчө СССР деп айтышчу, кагаздарда СССР деп айтылчу, СССРдин жараны болчубуз да. Эми ошол нерселердин баардыгын тарыхты окуганда айрыкча анан кыргыздарга кылынган мамилелер, баягы пландуу эмелер, планды тапшыр деп эле баягы бир койчу маанды эзгилеп, а ошол эле учурда шаарда орустар, ак колдор отуруп алар таптакыр башка мамилени, таптакыр башка сервисти, таптакыр башка артыкчылыктарды, ооба, жашоо шартка ээ болуп отурганы мени ошол эле учурда айылдан чыккан кыргызды айылдан алыска кетире койбой, ошол жерде басып ал гений болуп кеткен учурда дагы. Айылдан чыгара койбой ушундай бир басып отурганга аракет кылган саясат болгон да. Эми ошонун баардыгын баягы тарыхтан угуп отуруп бир аз көрүп, ошону аңдап, ошону түшүнгөндөн кийин бул акмактар дейт экенсиң да. Чындап эле. Бизде бирок азыр дагы эле ушундай бир түшүнүк бардай сезилет да. Орус тилин билсең, сен акылдуураксың, сен мындай көбүрөөк баягы билимге, дүйнөдөгү мындай эмелерге, ошол илим билимге мындай эмең жолуң ачык болот депчи. Мен өткөндө эле ушул мага инстаграмдан катталуучуларым жазып калды. Мен өзүм айылда чоңоюп кыргыз тилдүү болуп калган үчүн аябай ушундан кыйналып, балдарым мындай болбосун деп жан талашып орус бала бакчага, орус мектепке окутуп атам деп ошону айтышат да. Жок, баштап азыр орус тилин билгендер кимдер? Ошону билип алайлы деген да. Мен көпкө чейин орус тилин билген адамдарды аябай билимдүү деп жүрүпмүн. Орусча сүйлөгөн адам демек ал билимдүү депчи. Мен ошол оюм канчалык жаңылыштык экенин мен бир нече жолу ошол Орусиянын өзүндөгү кишилердин баягы мындай жүрүм турумун телевизордон, интернеттен көргөндөн кийин анан негизи эле өзүбүздөгү орус тилдүү аябай орусчаны мыкты сүйлөгөн, жалаң орусча сүйлөгөн, бирөөдө бир жерде отурганда орусча сүйлөп атып бирөөгө сөз бербеген кишилердин канчалык туура эмес, канчалык мындай бир ушунчалык мындай ой жүгүртүүсүндөгү өтө бир сөмтүк, өтө бир келеке нерселерди сүйлөп атканын көрүп аңдагандан кийин гана түшүндүм да. Орусча билип калсаң эле демек сен билимдүү, акылдуу болуп кетпейт экениңди. Акыл биринчиден туубаса берилиш керек экен, аны багып өстүрүп, аны билимге айландыруу ал адамдын өзүнөн экен. То есть айылда мал кайтарып, отун жарып жүргөн киши деле шаарда аябай акылдуудай көрүнүп, орусча так сүйлөп жүргөн кишиге караганда алда канча акылдуу болорун мен кийин түшүндүм да. Анда акылдуу адам акылдуу боло аларын. Ал биринчиден. Экинчиден бизде жанагы кадимки турмушубузда мисалы бир талаш болуп кеткен учурда, бир дискуссия болуп кеткен учурда орусча сүйлөгөн адам баарынын оозун жаап эле баарын заткать этип баарын эле ушул жеңип чыгып кеткен учурлар болот да. Анан орусча сүйлөп эле келип орусча бирдемелерди айтып кетсе эле орусча билет экен деп аны менен эч ким талашпай ошол артыкчылыктарды көрүп атпайбызбы? Анан
орусча сүйлөгөндөрдү биз билимдүү деп таанып калган жагыбыз бар. Ошон үчүн мисалы кайсы бир жетекчи орусча сүйлөй албай калса, же орусча сүйлөп атып такалып калса, же бир жеринен адашып кетсе, мына кечээ эле министр болуп кеткен Каныбек Иманалиевдин баягы крокодил жөнүндө орусча айтып койгондорунан бери Сооронбай Жээнбеков деле саа чечисиники дегенди анча биз күлүп жүрдүк, э? Мындай карасаң ал деле мындай колониялдык ой жүгүртүүнүн белгиси экен. Эл өзүбүз ошол орусча билген кишини биз билимдүү деп ойлойт экенбиз да. Анан орусча билбесе эле ал билимсиз деп ойлойт экенбиз. Эми мындай да, мен Сооронбай Жээнбековду деле мындай өтө президент катары аны өтө мындай гениалдуу деп адам деп айта албайм. Таптакыр, мен андан алысмын, өтө жакшы саясатчы деп деле айта албайм. Өтө кандай десем, ал кишилерди мындай өтө элден айырмаланган, элден өзгөчө деп айта албайм. Бирок ал президенттикке жете алган адам катары, ошол саясатчы катары өзүн ошо жерге чейин кандай жол менен болсо дагы жетелеп апара алган катары, ал демек ал жөнөкөй адам эмес. Анысын биз мойнубузга алышыбыз керек да. Бирок орусча так алып же так сүйлөбөгөн үчүн биз шылдыңдаган да. Да, да, да. Биз ошону айткым келип атат да, орусча ал ошондой жөнөкөй адам эмес ал. Анын бир балким бир өтө сабырдуу кишидир. Же өтө акылман кишидир, билбейм. Күнүмдүк жашоодобу? Да, да, күнүмдүк жашоодобу. Жөн турмушта, жөнөкөй турмушта. Балким ошонусу менен кимдир бирөөлөргө жаккандыр, элге жаккандыр, балким мага жакпаган менен. Ошентип отуруп анан же өтө куу кишидир, каяктан билейин. Бирок ошондой болсо дагы ал демек элден айырмасы бар экен да. Жок дегенде айталы мындай, пешенеси бар экен дейли. Пешенеси бар, жолдуу киши экен деп коелу. Ошондо дагы ал кандай болгон күндө дагы ал ошол кыргыз саясатындагы эң бийик чокуга чыкты да эми. Чыга алды. Ал жерде бир 3 жыл болсо дагы отура алды. Демек ал менден көрү, башкалардан көрү артыгыраак экен. Бирок ошондо дагы биз орус тилдүү кишилер, орусча билген кишилер ошонун орусча катасын абдан шылдыңдабадыкпы? Ооба. Сен кимсиң? Анда сен бол ошо президент орусча мыкты билген деген киши жок да. Анан ошол орусча ката сүйлөп алган жанагы спикерди деле макалео деп эме кылып жүрдүк. Бирок эл бара бара түшүнүп атабыз. Алар деле элге түшүндүрө албай атышат да аларчы. Мен орус мектепте окуган эмесмин. Кечирип коюңуздар. Мен эне тилим эмес. Мен ал менин эне тилим эмес. Мен аны сүйлөгөнгө, аны аябай мыкты билгенге мен милдеттүү дагы эмесмин. Ошон үчүн менин катама балким ошол орус тилдүүлөр күлсө күлсүн. Бирок мени баягы жалпы мына Кыргызстандын жалпы жарандарын ала турган болсок, баягы кыргыз тилдүүлөр абдан көп. Алар эң негизгиси, мен түшүнүктүү кылып сиздерге айтып бере алдым бирдемени, оюмду түшүндүрө алдым. Болду, ошол жетишет деп койгонго эч кимисинин эрки жетпей аткандыгы болуп атат да. Эч кимиси чыгып ачык айтпайт. Анткени алар деле ичинен балким ошондон уялышат. Да, ичинен ошол комплекс болуп, өксүк болуп эле баягы ооба да, мен орусча билбейм да деп. Ал комплекс бардыгыбызда бар да. Мисалы менде канча болуп ошол жүрдү. Мен азыр ошол комплексти жеңе баштадым. Азыр мен орус менен сүйлөшүп калсам ошо булдур чулдур кылып орусча сүйлөп салам. Азыр эле мен мына жерде туристтерди жолуктуруп калдым, интервью алгым келди ошолор менен сүйлөшүп. Мен булдурап чулдурап ошолордон интервью алып салдым. Мен өзүмдүн оюм деп түшүндүрө алдым. Алардын айтканын түшүнгөн жокмун, чала була түшүндүм. Кайсы тилде? Англисче. Анан айхоп деп урдурдуңуз. Ошентип анан силер Кыргызстан суусу жөнүндө эмне ойдосуңар, Кыргызстандын жолу жөнүндө, дарапканалары жөнүндө эмне ойдосуңар деп анан ошолорду сурай алдым. Анан алар деле мен мага күлгөн жок, жооп берип коюшту, кете беришти. Эми мен англис тилин билгенге деле милдеттүү эмесмин да. Бирок ошол эле учурда биз уяла турган башка нерсе бар да. Сен өзүң кыргыз болуп туруп, кыргыз мектепте окуп, анан неге фейсбукта ката жазасың кыргызчаны? Неге болду эле го дегенде эледен гону бөлүп жазыш керек экенин билбей атпайбызбы? Ошодон уялбай, ошол баягы жалаң кыргызча ката жазгандар кимдир бирөөнүн орусча туура эмес ката сүйлөгөнүнө абдан катуу күлүп атабыз да. Ошо тил маселесин да сурайын дедим эле да сизден. Кыргызстанда деги тил маселеси барбы? Тил маселеси бизде бар болсо ошол кайсы өңүттө да? Мен ушуга дагы орустарды күнөөлөйт элем. Себеби биздеги азыркы башкаруунун модели орустардан алынган. Орустарда мындай чоңго жүгүнгөн, кедейди тепсеген мындай саясат, ошондой жүрүм турум бул бүтүндөй орус саясатынын, орус башкаруусунун стили, ошолордун жанры. Анан ошол нерсе бизге келген, ошол союз учурунда келген болсо, ошодон бери ал баягы инерция менен азыркы күнгө чейин келе атат да.
ошодон азыр эми тил саясатында дагы кудум ушул орустар өздөрүнүн башка саясатын, мисалы орустарда космос саясаты бар да. Космос өнүгүп кетип жыргатпай жатат го, мисалы. Алардын машиностроение деген саясаты бар. Машиналар азыр азыркы күнгө чейин мындай эми аман болсун чыгып атат да. Анан ошол сыяктуу эле бизде дагы тил саясатына кудум ошондой мамиле. Тил саясатыбыз бар, а бирок саясаттын өзү жок. Мисалы тил саясат десе ал биринчи кезекте эле акча саясатына айланып кетет дагы. Бизге тил саясатын жүргүзүүгө мынча акча бергиле, анан мындай кылгыла, мындай полномочияларды бергиле дейт. Анан барсаң бир бечара орусча же англисче жанагындай баннер жазып койсо, ошону барып штрафка жыгышыбыз керек дейт. Ошону айып пулга жыгып, ошону күйдүрүп, аны жазалап, анан ошодон бир аз акча өндүрүп, ух деп табан канып отуруп калган саясат азыр бизде болуп атат. Кыргызча жаздырдык деп. Ооба, ооба. А бирок а сен кыргызча кандай окутуп атасың мектепте? А мектептеги китептердин баягы кыргызчасы кандай болуп атат? Мен ошону азыр кече дагы ушул жөнүндө чыгардым. Мектептеги ошол окуу китептеринде кыргызча сөздөр ушунчалык сөмтүк жазылган. Лексикалык каталар абдан көп. Мен грамматикалык каталар жөнүндө айтпай эле коёюн. Лексикалык ката деген сүйлөмдүн түзүлүшүнүн жанагы тууралыгы да. То есть сүйлөм кандай түзүлүш керек? Ката сүйлөмдөр бар, туура эмес сүйлөмдөр бар, тетири сүйлөмдөр бар. Калька дагы көп, орус тилинен түздөн түз которулган. Ооба, чолок сүйлөмдөр бар. Таптакыр кыргыз колдонбогон сөздөрдү, колдонбогон сүйлөмдөрдү колдонуп биздикилер кайсы бир ойду түшүндүргөнгө аракет кылып аткандар бар. Анан ошол жагынан алганда, анан мыйзамдарды окуп көргөндө көбүнчө биз мен мыйзамды окуганга аракет кылам да. Кыргыз тилинде. Кыргыз тилинде. Кыргыз тилинде бир мыйзамды издеп таппайсың. Анан издеп тапсаң аны түшүнө албайсың. Анан айла жок ошого орус тилине кайрылып, анан ошол эле мыйзамдын орус биринчиден орусча издеген оңой болуп атат. Экинчиден орусча түшүнгөн оңой болуп атат. Орусча түшүнгөндө ошол жазган окуганда анын баягы чыныгы маанисин толук түшүнө аласың. А кыргызча жазылган мыйзамды карасаң, ал чолок сөздөр, аны кыргыз колдонгон эмес антип эч качан. Ошону көрүп баягы менин бир сөзүм бар, кызылым көтөрүлүп кетет дегенчи. Кызылым жанып кетет да ошол. 200 чыгып кетет. Ооба, ооба. Айла жок, эмне кыласың? Ал оюңду кимге билдире аласың? Ошол өзү негизи мен пландап жүрөм. Ошол бир күн кыргыз тилиндеги китептерди чогултуп алып, бир колман келишинче жанагы окуу китептерин мектеп программасындагы алып, баардыгын анализ кылып көрөйүн деп атам, ошолорду талдап. Мына сүйлөм эмне деген? Мына сөз эмне деген? Мына ката эмне үчүн болгон деп. Анан логикалык каталарын башкаларын. Андан сырткары ошо мыйзамдарды дагы алып туруп, кыргызча окуп берип көрөйүн деп атам мен элгеч. Ушуну силер түшүнсөңөр айтып бергилечи деп. Мен түшүнүп кайра мага түшүндүрүп бергиле. Ооба, ооба. Мен же болбосо мен өзүм түшүндүгүмдү айтып берейин. Же болбосо эл менден жакшыраак түшүнүп кетсе, мен ошол жерде мындай дагы бир сөзүм бар, мен кулагым кесип берем дегенчи. Ошогочу. Чындап эле. Кулак кесилбейт. Анткени ал чындап эле мен ал жанагы талаштан уткурбайм да, себеби чындап эле биздеги кыргыз тилинде жазылган көп текстерибиз абдан начар. Кайсы бир жылдары жанагы биздин белдүү айтылуу жанагы кыргызча баягы жазып жүргөн адабиятчы, сынчы, адабий маданий ишкерлердин тобунан куралган ошо тил комиссиясы деген пайда болду. Ал кийин ал эмне иш кылды эч ким билбейт азыр. Бирок алар акча жагынан мынанча миллионду мындай кылып экөө ушинтип жеп коюптур, анан ушинтип деп ошол скандалын, ошолордун жаңжалын биз билебиз. А бирок тил саясатын ошолор жүргүзүп, анан мындай болду дегенди билбейбиз да. Мисалы ал тил саясатын биз эмне кылдык? Ошол Асан Жакшылыков экен, ушундай болсо керек. Ошолор болгондо баштап алар эми анекдотта айтып отурсаң, алар борбордо отурушуп алып, киргиздердин арасында отуруп алып, биз тил кербенин уюштурабыз деп жанагы аймактарга чыгып келип атышат. Аймакта ал тил кербенине эч ким муктаж эмес. Аймакта элдин баары кыргызча сонун эле сүйлөйт. Баардыгы жанагы тил кербенин ошо Бишкектен чыгарбай эле өткөрө бериш керек өзү. Бишкек өзү жана чолок кыргыз тилинин чолок сөздөрдүн, чолок баягы калька сөздөрдүн, нолок сөздөрдүн мекени болуп калган. Демек Бишкекти оңдош керек да өзү негизи. Бишкекке азыр барсаң, мисалы кээ бир кафеге барсаң, мен сизди түшүнбөйм, орусча сүйлөңүз деген талап азыркыга чейин айтылып атат. А биз 32 чыктык мамлекет катары, 33 чыктык. Кафелерде кыргыз тилинде меню таппайсың да. Ооба, кыргыз тилинде менюлар жок.
кыргыз тилинде тейлөө өтө аз. Көпчүлүк иш чараларга барсаң, азыркы күнгө чейин бир орус жок жыйналышта. А бирок отуруп алып жалаң кыргыздар чогулуп алып орусча сүйлөп эме кылып атышат, жыйын өткөрүп атышат. Ошону же тил комиссиясы ошол жөнүндө бир мыйзамды бир сунуштап, бир тыюу салалы ушуга деген же бир аракети байкалбайт. Ошол эле учурда же элден талап жок. Баягы жок дегенде кыргызча менен жазып койчу, мына анын ичинде бул эменин ичинде, токочтун ичинде алма бар, өрүк бар, гилас бар, сүт бар деп эле жазыш керек да эми. А жок, анын яблочный пирог деп жазып атышат. Эми яблочный пирог эмне экенин билиш үчүн сен орусчаны билишиң керек да. Орусчаны билбесең сен айылдан келсең ушунчалык баягы кемсинткен мындай көрүнүш бар да. И ошонун баардыгын азыр сиңирип атпайбызбы? Азыркы күнгө чейин сиңирип атабыз. Ошону баягы мен интеллигентмин, окумуштуумун, илимпозмун дегени деле ушинтип атат. Ой, мен кыргызмын, мен улуучумун дегени деле ошол баягы орусча эмеден, жанагы менюдан тамак тандап жеп атат. И ана шотту берип коюңузчу деп акырында ошол орусча сүйлөп шотун төлөп кетип атабыз. Эч жерге барсаң, мисалы койдун этинен шашлыкты койдун этинен берейинби же уйдун этинен берейинби деп эч ким айтпайт. Баранина или говядина деп отурат баардык жерде. И бул сөз кадимкидей биздин лексиконубузга кирип кетип атат. Бир жагынан алганда лексиконубуз байыт деп ойлойбуз, а бирок ансыз деле өзүбүздүн сөзүбүз бар туруп, анан аны башка бирөөнүн сөзүн эмне кылабыз, аны башыбызга тартабызбы? Анан ал тил саясатынын дагы бир жагы. Экинчи жагында ошо тил саясатынын бул орусча орус элинин, орус колониясынын баскынчылыгына каршы мындай бир саясаттын жоктугу ал бир. А ошол эле учурда баягы адабий тилди сактаа деп говорлорду, аймактан келген тилдерди контролдогондо ошолорду көзөмөлдөгөндө абдан ашып түшөт саясатыбыз. Ушунчалык тетири саясатта жашайбыз да биз. Мисалы эгерде мен мисалы баткендик бирөө же алайкуулук бирөө же болбосо мынау кыскасы аймактардан дейли, аймактан келип бирөө бирдемени сүйлөсө же бирдемени жазса фейсбукка же инстаграмга, э сен эмне деп атасың дейт, э сен адабий тилди бузуп атасың дейт. Ошо адабий тилди бузуп атасың деген кишилер өзү мындай сөзүнүн жарымын орусча кылып жазып атышат да. Тейлөөлөр мына жакта орусча болуп, орус баскынчылыгы, орус элинин ошол бизге болгон басымы, ошо тил аркылуу дагы маданий басымы дагы ушунчалык болуп атканын сезбей туруп, и ошону кадимкидей кадыресе кабыл алып туруп, анан өзүңдүн боордошуң, өзүңдүн бир бооруң болгону бир аз сенден алысыракта, бир аз сенден четиректе жашап, анан мисалы баткендиктер тажиктерге жакыныраак жашайт, таластыктар казактарга жакыныраак жашайт, оштуктар өзбектерге жакыныраак жашайт, анан ошол кошуналар менен анча мынча тил алмашып, анча мынча тил байытып, анча мынча бир айрым тыбыштардан айырма болуп калса, ошону баягы тээ жетесине жеткире сөгүп отурабыз да. Жогорку кеңешке чейин алып чыгып кетишпеди. Жогорку кеңешке чейин алып чыгып ошону ошондой адабий тилди сактабайсың деген бир болгону бир эле аргумент бар, башка эч нерсе жок. Адабий тилди сактабайсың деген. А адабий тил деп эмне үчүн баткен тилин деле адабий тил деп кошуп койсоң болбойт? Эмнеге болбойт? Чыгарма жазып койсоң боло берет. Түшүнүп алыш ал өзүңөн эми. А бирок ошол эле учурда орусча бирөө бир текст жазса, орусча бирөө бир ойду айтса, тим эле ал билимдүү турбайбы деп анан мактап жатып калып атабыз. Мен да байкашым кыргыз тилине болгон дегиле мындай кайдыгер мамиле. Биринчиден ошо көчөдөгү жанагы сиз баннер деп калдыңыз го, жарнама эмелерден көп көрөм. Биринчи орус тилинде жазган болушат да ошо сөздөрүн, сүйлөмдөрүн. Анан орус тилинен орусча ойлонгон адамдар кыргыз тилине которгону көрүнүп турат дагы. Анан ката кетип калат. Эки т жазыла турган жерде бир т менен, эки үн ордуна бирүү жазып койсо эч ким көңүл бурбайт дагы, эч ким коңгуроо какпайт экен. Ооба, ооба. Эгерде ошол эле катта орусча жазылып калган болсо мисалы, ал ошол жерден аябай укмуш болуп, ал тиги компанияларга чейин ызы чуу көтөрүп, алар кечирим сурап баннерлерин алмаштырып бир бале болмок да. Ошол эле бир ошол жок, баннер болсо макул эми. Баннердеги орусча катаны айтса макул, мен түшүнөм. А бирок жөнөкөй кичине бүгүн бирөө ошол бул нерсе токтобой келе атат тилекке каршы. Бүгүн требуется официантки деген сөзбү, ушундай официанты деппи, ушинтип жазыптыр. Официанти деп жазыптыр да. Эми аны бир мен ачык айтайын, аны бир оштук жазса керек бечара. Ал
Эми биз жанагы Ошто кыргыз тили абдан кенен колдонулат. Биз аны менен сыймыктанабыз. Кыргыз тили мына Бишкекке караганда абдан ушул Ош тарапта, мына аймактарда абдан кенен колдонулат. Тескерисинче кыргыз тили ушунчалык бетондой орногон. Аймактарда. Анан алар келип ошо кыргызча билимди алып, кыргызча сүйлөп жүргөн кишилер борборго келгенде алар келесо эмес да. Алар кимдир кайсы бир шаардыкка караганда өзүн багалап атат, салыкты төлөп атат. Ал өзү менен кошо дагы бир нече үй бүлөнү багып атат, бир ишкерлик кылып. Анан ага официант керек болду. И ошону ошол требуется, ал дагы бечара официанттар талап кылынат деп жазсам болбосо керек, бул жерде мындай ушундай жарыяны орусча илиш керек деген ой жүгүртүүдө болсо керек да албысы. Анан ал ошол байкуш анан ошентип анан орусча билбеген орус тилинде жазып атпайбы аны? И жазса, же болбосо аны балким бир жанагы эмедеги жазгандыр, жанагы компьютерный клубта отурган бирөө терп берген. Терп бергендир аны. Анан эми ошонун ошол катасын азыр Facebook'ка чыгарып талкуулашып атат. А ошол эле учурда кыргызча канча ката? Мен азыр ошону эле талкуулаган адамдар аябай ката жазып атышат. Ооба, мен тескерисинче ар бир Facebook'ка жазылган посттон катаны көрөм. Анын астына жазылган ар бир комментарийден, ар бир пикирден мен тилекке каршы. Ооба, тилекке каршы ошон. И ал деген нерсе кыргыз тилин келекелегендик, маскаралагандык, басмырлагандык болуп атат. Анын үстүнөн жөн эле түкүрүп өткөндүк болуп атат да. А бирок ошону өзүбүз сезбей атабыз да. Мындай карасаң 10 миңден, 5 миңден, 3 миңден подписчиги бар, катталуучулары бар эле. Мындай бир жерге барса, бир сөздү айтса же бир Facebook'ка бир пикир жаза турган болсо, элдин коомдук пикирин оңго же солго буруп ире турган адамдар ошондой катаан жазып атышпайбы? Ой, миллиондогон аудиториясы бар деле тиги Instagram'да блогерлер деле көрүп атпайбызбы? Анан бул жерден бирок элди күнөөлөш канчалык туура бул жерде? Мен ушул жерден элдин жоопкерчилиги канча? Жок, элдин жоопкерчилиги деген менен мен ушул жерден элди күнөөлөгөндөн алыс болот элем, анткени бизде ошо билим берүү саясатында деги эле бул мындай болот, мунун артында мына отурат, ошон үчүн биз мындай болушубуз керек, биз мыкты болушубуз керек деген сыяктуу идеологиялык. Мен өзү идеология деген сөздү жаман көрөм, бирок улут катары улуттун кызыкчылыгын мектеп мугалимдери, анан мисалы мекеме ишканаларда деле мындай айта жүрүү, аксакал катары жаш балдарга мына жагы мындай да, ошон үчүн мындай кылга балдар деп бир аз айтып эскертип, айрым мындай сигналдарды мындай берип мындай чени менен дейт го, мен дагы орусча айтсам түшүнүктүүрөөк болот окшойт, айла жок, дозасы менен берип ошону түшүндүрө кетсек жакшы болмок да, түшүндүрө жүрсөк жакшы болмок да. А бирок баягы 70 жылдын ичинде биздин ата энелер дагы адабий сөз, адабий тил деп атып мээсин жууп салганбызбы, мен билбейм. Ошон үчүн азыр балдар деле ошол тил маселесине келгенде адабий тил деп калышат дагы. А бирок орусча, кыргызча дегенде кайра эле орусчага ыктап, орусча туура жазууга ыктап, а кыргызчанын каталарына келгенде көз жумуп боло берет болуп калган, тебелеп өтүп кете беребиз да. А эмне үчүн орусча ката жазылбаш керек, а эмне үчүн кыргызча ката жазылса боло берет? Менде ушул суроо да көпчүлүгү. Ооба. И бул жагында ушул жаатта мисалы Назира айтты, ошо колониялык ой жүгүртүү болуп калган да биздечи. Ооба, ооба, ошодон чыга албай атпайбызбы? Эми карапайым элде элдин көзүн ачкандар аз эле болот экен да. Мисалы мен угуп калдым жанагы эмени, мынабу Пакистанды. Пакистан бул мурда Англиянын колониясы болуп жүргөн, кийин андан кийин жана идеологиялык жактан баягы диний баягы эме процесстер аябай өсүп кетип, алардын Пакистандын өздөрүнүн улуттук кийимдери, улуттук тамактары, улуттук идентүүлүгү жоголуп кеткен дагы, анын баардыгы баягы арапташкан маданияттын астында калып кеткен да. Аларда баягы эки Индия менен Пакистанды бөлүү үчүн и ошол Индияны алсыратуу үчүн Пакистанды бөлүп, Пакистанды аябай диндештирип, диндин дозасын аябай көп берген учурда ошонун айынан жанагы Пакистандын өзүнүн улуттук баалуулуктары жоголуп кеткен дагы, ал диний баалуулуктарга алмашып калган. И алар ошону азыркы муну кадыресе көрүнүш деп кабыл алып атышат. А бирок ал улуттун трагедиясы болуп атканын аны айрым гана ошол Пакистандын илимдүү, билимдүү кишилери сезип көрүп турган, бирок алар көбүнчө качып ошол басымдан.
Анан чет өлкөгө чыгып кетишкен, чет өлкөгө чыгып биринчиден алар өздөрүн жоготуп алышты. Экинчиден элин башсыз калтырышты. Үчүнчүдөн эл ошодон такыр утулду дагы алар мындай ачык айтканда арапташып кетишти. Бизде дагы ошондой болуп кетпеш үчүн бизде азыр мындай акыл эстүү, билимдүү, сабаттуу кишилердин элдин баардыгы эле сабаттуу боло бергенге, элдин баары эле билимдүү боло бергенге анан деколонизация жөнүндө ой жүгүрткөнгө милдеттүү эмес экен да. Ошо жагынан алганда элди нары буруш же бери буруш ал баягы сабаттуу, маалыматтуу кишилердин дагы милдети да. Ошо жагынан алганда мен баягы Назира Айтбекова деген блогер кызыбыз бар. Ошого мен аябай ыраазы болом да. Мен себеби анын блогторун, анын ойлору өзүнчө эми макул. Эми кээ бир оюна кошуласың, кээ бир оюна кошулбайсың. Бирок кыргыз тили жөнүндө айтып атканы, анан кыргыз тилинде жазып атканы и кыргыз тилине баштап мындай ой туура мени сөксөңөр дагы туура сөккүлөчү айланайындар деп жазып аткандарын мен аябай колдойм ошону. И ошого окшогон нерселер болуп туруш керек деп ойлойм да мен. Ушул биз азыр сиз өзүңүз да деколонизация деп калбадыңызбы? Кыргызча бул терминди дагы эле биз ушу ойлонуп атабыз да. Кыргыз тилинде кандай болот бул деколонизация деген сөз өзү. Колониялык жүгүртүүдөн чыгуу, же болбосо колониялык жүрүм турумдан айрылуу, колониялык баягы таасирден чыгуу болуп калабы ошол жөндө да кеп кылсак, сиз үчүн ушул деколонизация деген эмнени билдирет? Деколонизация эми жөнөкөй сөз менен айтканда эми ошол арылуу, жанагы ошо кожоюндан арылуу дегендей, же басымдан арылуу дейбизби, ушундай эле түшүндүрсөк болот да эми мындай колонизаторуңдан чык, анын таасиринен чык, анын этегинен чык нары, өзүңчө бол, бөлүнүп чык деп эле айтылат. А бирок анын ичиндеги мааниси, ичиндеги ар бир бөлүктөрү бар да. Мисалы деколонизация дегенде макул, мамлекет катары андан биз чыкканбыз. Биз Орусиядан чыкканбыз. А бирок андан кагаз жүзүндө чыкканбыз. А бирок иш жүзүндөгү таасиринен чыга албай атпайбызбы? Ал эми ал бир эле ошол кагаздагы юридикалык баягы эгемендүү эркин Кыргызстан деген сөз менен чектелип калбайт экен да. Баш мыйзамыңды өзүнчө бөлүп эле, өзүнчө парламент түзүп, өзүнчө президент шайлап эле анан баягы эгемендүү Кыргызстан деп конституциянын башына жазып алуу менен ал биз эркин болуп кете албайт экенбиз. Көрсө бизде баягы өзүнчө саясат жүргүзүү үчүн жетишерлик ресурстарыбыз дагы болуш керек экен, жетишерлүү эрк дагы болуш керек экен. Бул бир жагынан интеллектуалдык ресурс болуш керек экен. Экинчиден экономикалык ресурстар болуш керек экен. Анан ошондо гана мындай укуктук жанагы процесстерде өзүңдүн наныңды алдырбай ошону талашып ала тургандай деңгээлиң болуш керек экен да. Анан ошодон улам баягы макал эске келет да, бирөөнүн күчтүүлүгүнөн эмес, өзүңдүн чабалдыгыңан корк деген. Биз өзүбүз чабал болуп атабыз да. Мисалы азыр мындай болуп атат. Орусия өзүнүн акылын таппай чечендер менен урушуп, өзү деле көп мындай Эльцинге окшогон мындай берешен, анча мынча майда чүйдөгө кирише бербеген, азыркы Путинге окшогон бою кыска комплекстин ушундай бир өксүктүн эмесинде бир бою кичине жанагы кыргызча айтып коет, пакана деп коет да, ошол пакана келгенге чейин биздин эмелер жанагы саясатчылар акылмандуулук кылып ушундай шанс болуп аткан, мүмкүнчүлүк болуп аткан учурдан пайдаланып биз муну маселелерди чечип алалы дегенге мээси жетпептир да. Мисалы Тажикстан менен Кыргызстандын ортосундагы чек араны чечип коюуга Акаевда болуп көрбөгөндөй чоң мүмкүнчүлүк болгон. Себеби Тажикстан өзүн эптей албай, алар ич ара согушуп аткан учурда Кыргызстан ошого ара түшүп Тажикстанды мындай тынчтыкка чакырып ошол аларды мындай жараштыруу менен алек болуп аткан. Бирок ошол учурда Акаевдин Тажикстандагы тажик бийлигинин алдындагы авторитети болуп көрбөгөндөй чоң болгон да. И ошол учурда муну чек арабызды мынтип чечип коелу тууган, эртең уруша кетпейли, биз силер менен азыр сыйбыз, тээ Манастан бери сый болуп келатабыз, ошо сыйбойдон кала берели деп бир ооз сөз айтса, ошол маалда ошол чек ара чечилип, казыгы кагылып калмак. Ошол нерсени мисалы кылган эмеспиз. Азыр эми ошол Тажикстан менен Кыргызстандын ортосундагы чек ара чырын биз азыр толук билбейбиз, бирок балким жанагы орустар ошону бизге каршы курал катары колдонуп аткандыр.
Себеби биз ага бир нече далилдер дагы бар да, мындай кыйыр далилдер. Тажиктерди ооба туура кыргыздарга ач кыла согушту деп айтпаганы менен ачык айтылбаганы менен балким кайсы бир кабинетте айтылгандыр ал сөз. Ошо жагынан алганда баягы Эльциндин тушунда эле ошол тажиктер менен мамилебизди чечип алсак болмок. Өзбектер менен деле кыйлага чейин чече албай жүрүп жакында чечилди мисалы. Өзбектер менен деле башында эле чечип койсок болмок мисалы. Анан азыркы күнгө чейин нефти жагынан баягы күйүүчү майларды алуу жагынан орустардан ушунчалык көз каранды болуп келатабыз. А ошону биздикилер эртерээк ой жүгүртүп мына Кытай менен баягы Кытай Кыргызстан Өзбекстан жолун ачып мындан ары биз баары бир түрктөр менен жакынбыз, биз түрк элбиз деп мына жактан чек аран жанагы темир жолду тээ Азербайжанга чейин курдуруп ошолор менен мамиле түзүп алсак кандай болот эле? Мисалы азыр орус бензинин бербей коем десе, бербесең жакшы. Албай эле коебуз. Мына жактан Азербайжан туугандардан алып алабыз. Деп эле ошо жактан ташып келе берет элек да. То есть бизде тандоо мүмкүнчүлүгү болот эле да. Азыр ошол мүмкүнчүлүктүн жоктугунун айынан азыр азыр бирөөбүз каршы сөз сүйлөсөң орустарга жанагы бензинди ошол күйүүчү майды жабат, анан баягы мигранттарыңды кууп чыгам деп отурат. Ошого окшогон нерсе бир маселени чечкенде эле кайра башкалары чечилип дагы кетмек да. Мисалы ошол башындан эле мурдараак ошол кыргыз баягы кыргыздарга ошол Борбор Азияга Кытай кызыгып аткан учурда акылмандуулук кылып эле темир жолго ошол маалда жол бергенибизде азыр элдин экономикасы дагы жакшыраак болмок. Анда деле биз Орусияны карап отурдук да, ошондо да жагабы жакпайбы кандай карайт деп. А бирок ал кезде бирок мүмкүнчүлүк бар эле, анткени орустар мынчалык күчтүү эмес эле, мынчалык баягы тиги көзөмөлдөйбүз деген оорусу кармай элек эле алардын империялык ушул эмеси мындай кандай десем жанагысы амбициялары мынчалык ойгон элек эле да. Элсиндин маалында кыйла жайбаракат болчу, ошол кездерде эле чечсек болмок. Кыскасы ошол нерселердин айынан азырга чейин ошо убагында бир эки зарыл чечимдерди кабыл алып койбой азыркы күнгө чейин ошол орустардын колониясынан чыгуу эмес, тескерисинче күн өткөн сайын кайра жакындап баратабыз да, кайра ошол таасирдин ичине орустардын орбитасынан чыга албай эле кайра ошону сүйрөлүп атабыз да ушунун тегерегинде. Чыгуу мүмкүнбү? Чыгуу мүмкүн албетте. Ал үчүн мен азыр бир нерсени тилеп турам эми. Ошол жанагы алардын эмеси лидери жанагы Пакана деп аткан. Ал киши күчүн жоготуш керек. Орусия бир аз бизге өзү бир нерсени кыргыз бир нерсени түшүнүш керек. Бизге эч качан күчтүү Россия керек эмес. Бизге Орусия мындай бир аз алсызыраак болуп турса, ошондо биз алар менен тең ата сүйлөшө алабыз. Орусия күчтүү болуп турган болсо, алар эч качан бизге тең ата сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүк бербейт. Ушуну ар бир кыргыз түшүнүш керек да. Саясатчыдан тартып тээ мектеп окуучусуна чейин. И ошон үчүн анан ошондо анан бизде мындай амбиция пайда болот. Мен чоңойгондо барып Орусияда орустун көчөсүн шыпырбаймын деп бала окуп атканда, мектепте окуп атканда эмне үчүн окуш керек дегенде, сен эмне үчүн мисалы алгебраны окушуң керек? Анткени мен эртең барып орустардын көчөсүн шыпырып калбаш үчүн окушум керек деп окуш керек да. Вот ошондо чындап эле деколонизациялык саясат, деколонизациялык жүрүм турум, көз караш элде пайда болду деп айтат элем мен. Бизде азыр аябай күчөп жаткан миграция ушул деколонизация процессине оң же терс таасирин тийгизип атат деп айтсак болобу? Ал жерде кадимкидей эле кадимки кара жандын маселеси турат. Маселеси. Анан алар орусту канчалык жек көрсө дагы, сүйбөсө дагы, ошолор менен бир өлкөдө жашап аткандан кийин алардын айрым эрежелерине баш ийгенге аргасыз, анан сыныктан башканын баардыгы жугат дейт. Орусияда жүргөндөн кийин орустардын жүрүм туруму кадыресе боло баштайт. Дүйнө ушундай турбайбы, булар деле ушундай, биз сыяктуу эле турбайбы деп анан өзүн ошого окшотуп ошолордой болгонго аракет кыла баштайт адам. Бул кадимки инстинкт, адамдагы мындай рефлекстердин бири да эми. Анан ал бир жагы, экинчи жагы маалыматтык канал. Орусияда эркин маалымат жок. Орусияда баардык маалымат каражаттары дээрлик ютуб каналдарды кошпогондо баардыгы дээрлик пропагандалык каналдар. Анан ошол пропагандалык каналдар аркылуу орус саясатчылары, орустун маданий ишмерлери, таанымал кишилердин баардыгы ошол каналдар аркылуу сүйлөйт. Анан сүйлөп атканда
мындай ушунчалык ынанымдуу кылып сүйлөшөт. Эмоциядан көп беришет. Эмоцияларды аябай көп беришет. Ошол ыкмалардын баардыгын пропагандалык баягы инструменттердин алар баардыгын пайдаланышат. Анан карап отурсаң, азыркы күнгө чейин ошол маалыматты алып, и ошого кадимкидей 100% ишенип отурган кыргыздар абдан көп. Себеби алар башка маалыматты албай атат, башка маалымат булага аларда жок болуп атат. Ал жерде дагы эл күнөлүү эмес. Алар эмне үчүн башка маалыматты албай атат? Демек башка сунуштар кызыктуу болбой атат да. Демек биз мисалы мен Ыдырыс Исаков катары ынанымдуу кылып башка бир орустардын пропагандалык каналдарына каршы же болбосо ага альтернатива кое турган контрпропаганда болбосо дагы алардын оюнун канчалык жалган экенин жок дегенде анча мынча баягы бетин ачып бергенге мен жарабай атат экен да демек. Мен сыяктуулары деле жарабай атат экен да. И ошонун айынан алар ушул акыркы чындык ушул экен да деп орус каналдарын карап отурушат дагы, и ошону чындыктай кабыл алып атышат. Кээде мисалы өзүн ал мигранттар эле эмес, ал ошол маалымат каналынын таасири кадимки Кыргызстанга дагы келип атпайбы? Ооба, ооба. Мен деле туугандарым Кыргызстанда өмүр бою жашагандар, аябай ишенчү. Айрыкча мындай 40-тан өткөн кишилерди, мындай 40-тан өйдө жаштагы кишилерди карап отурсаң, мисалы таксистер менен сүйлөшүп каласың. Бул орустар деген кыйын да, орустун техникасы мындай да, орус андай. Өзү япондун же немистин техникасында отуруп алып, орустун техникасын мактап отурат да, ошону айтып отурсаң, жок, баары бир орустардын военный техникасы күчтүү да, бирок деп коюшат. Эч бир аргумент таппайсың да аларга каршычы. Себеби ушунчалык мээге куюп салган. И ошол каналдардын таасири абдан кандай десем, абдан эффективдүү болуп атат да биздин кыргыздар үчүн. И ага каршы колониялык ой жүгүртүүнү дагы эле ошол күчөтүп келе жатат. Да, да, тескерисинче анан биздеги саясат дагы мындай болуп атат да. Азыр ким жаман? Клооп жаман, ким жаман? Азаттык жаман, ким жаман? Эркин медиалардын баардыгы жаман. А ким жакшы? Мисалы ОРТ жөнүндө кыңк этип ооз ачканга биздин саясатчылардын деми жетпейт. РТР жөнүндө ооз ача албайт, спутник жөнүндө деги эле унчугуш албайт. А тескерисинче кээ бир саясатчылар спутник аркылуу саясатчы болуп калыптанып атат. Ал деген эмне? Ал эртең барып спутниктин ошол орустардын неле бир куралы болуп береби деп деле коркосун. И ошол нерсени дагы саясатчы өзү дагы аңдап айтат, эл өзү дагы аңдап айтат, анан бул ушундай кыйын экен деп атабыз. И ошого окшогон нерселерди көрүп отуруп бизде ошол кандай десем, орус таасиринин таасиринен бир сөз менен айтканда таптакыр чыга элекпиз. Биз эркиндикти формалдуу алганы менен иш жүзүндө ала элекпиз дейм да. И аны алыш үчүн абдан бизде көп иштер жасалыш керек. Мисалы ошол эле жанагы темир жол көп нерсени ачып берет деп ойлойм мен. Ушудан аны ошол Кытай антет, Кытай мынтет деп эле коркуто беришет да, бирок Кытайдын жанында бизден кичинекей мамлекеттер бар да. Мисалы монголдор бар. Монголдор саны жагынан алсаң бизден аз, бир 3-4 миллиондой эле, биздин жарымызчалык. А бирок жеринин территориясынын кеңдигин алсаң, ал бизден дээрлик теңеси болсо керек көп. Жери тегиз, малга жайыт кенен. И Кытай басып алам десе ошолорду деле басып албайбы мисалы? Тайвань жанагы эме Сингапурлар жатат Кытайдын жанында. И аларды деле баса бербейби? Азыр дүйнө андай болбой калган да, дүйнө баскынчылык менен өнүкпөй калган. Тескерисинче мындай сүйлөшүп бири бири менен мамиле кылып, ошонун негизинде анан пайда табуунун заманында жашап атабыз да. И ошол нерсени Кытай түшүнөт, биздин эл дагы түшүнүш керек дейм да менчи. Бул баскынчылык саясат азыр дагы деле ошол орустарда калып кеткен. И орустар аны азыр күн сайын акыркы 5-6 жылдан бери күн сайын далилдеп келе атат. Украинанын мисалында, казактардын мисалында ошол. Ушул акыркы бир суроом ушундай колониялык ой жүгүртүүдөн мындай бир өзүбүздүн кыргыз деген ким экенин, биз мамлекет катары ким экенибизди ушундай бир эч кимдин таасиринде калып кетпей өз алдыбызча оокатыбызды кылып кеткен күнгө тезирээк жетиш үчүн ар бир адам Кыргызстандын жараны эмне кылат? Мен антип ойлонбойт элем. Мен бардык нерсени биз көбүнчө баягы экономика жөнүндө ойлонбойбуз. Биз кыргыздар баягы баатыр боло беребиз, бирок жалаңтош баатыр болуп алыска барбай турганыбызды эл түшүнбөйт. Анан көпчүлүк саясатчылар дагы тилекке каршы ушуну түшүнбөйт да. Биринчи кезекте экономика өнүгүш керек да.
Ан үчүн чоң саясий эрк керек. Ан үчүн чоң саясий эрк болбосо дагы жок дегенде эң элементардуу нерселерди туурараак кылышыбыз керек да, туурараак чечимдер кабылданыш керек. Кайра эле айтам, ошол баягы Кыргыз-Кытай темир жолун салууда аябай мындай күрөш керек ан үчүн. Анан кадимки мектептердеги паракорчулукту, жөнөкөй нерселердеги мындай паракорчулукту, ошого окшогон нерселерди азайтыш керек. Аны азайтыш үчүн кайра эле баягы экономикалык баягы ишкердик эркиндигин бериш керек. Ишкердик эркиндиги канчалык берсе, жолго коюлса, ишкердик күчөсө, элде акча көбөйсө, акчанын массасы көбөйө турган болсо, элдин курсагы тойсо, эл баягы күнүмдүк каражанынан тышкары чыгып, мисалы баласына билим бергенге кызыга баштайт. Китеп сатып алып бергенге кызыга баштайт. Театрга барганга кызыга баштайт. Театр жанданат, адабият жанданат дегендей. Китеп сатып бере турган болсо, адабият жанданат. Кино өзүбүздүн кинолорубуз пайда болот. Ал кадимки баягы улуттук кинолор болот. Улуттук мындай бир тарыхый кинолорубуз болот. А ошодон анан биз улуттук баягы өзүбүздүн идентитүүлүктү бекемдеген мультфильмдер пайда болот. Кыскасы ушинтип отуруп, анан улут калыптанат да. Аны үчүн кайра келип баардык келип акчага такалат. Бул жерде ошо Маслоу пирамидасынын ылдык тепкичтеринен көтөрүлбөй атканы да, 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 себеп болот. Бизде негизгиси эле баягы аш болсо ыр болот дейт го. Ошол сыңары баштап адамдын курсагы тойуш керек. Курсагы тойсо анан кийин добушун сатпай калат. Анан баласына китеп алып берип калат. Балага китеп алып берди дегиче, демек ал үй бүлөнүн баласы эркинирээк, башкачараак ой жүгүртө баштайт. Ал орустун гана маалыматына көз каранды болбой, маалыматты англисче ала баштайт, же башка тилдерди ала баштайт, башка адабияттарды, башка каналдарды ала баштайт, анын баалуулуктары өзгөрөт. Ошентип отуруп анан ал жанагы колониялык ой жүгүртүүдөн ошентип кетебиз. Эң негизгиси кайра келип акча. Биздин эл байыш керек. Биздин эл ишкердикти абдан үйрөнүш керек. Туристтерди кантип тоскондо үйрөнүш керек, ан үчүн кандай сервисти көрсөткөндө үйрөнүш керек, тамак жасаганды үйрөнүш керек, үйдө санузелдерди оңдогонду үйрөнүш керек, алар менен кантип саламдашып, кантип мамиле кылып, кантип тосуп алып, кантип узатканды үйрөнүш керек, жок эле туризм багытында алганда. И деги эле дүкөн ачсаң дагы келиңиз, сиз эмне издеп аттыңыз эле, же болбосо чыгып кетип аткан болсо жакшы барыңыз, келип туруңуз дегенге окшогон сөздөрдү үйрөнүшүбүз керек да, анын баардыгы кайра келип туруп акчага такалып атат. Акча табыш үчүн ишкерлер баардык нерсеге барат. То есть бизде ишкердик күчөш керек. Ишкердик эркиндиги, конкуренция, жанагы атаандаштык аябай күчөш керек. Атаандаштык күчөгөндө сервис жакшырат. Сервис жакшыргандан кийин бизде эме пайда болот. Ошо кыргызча сервис канчалык маанилүү экенин түшүнгөн эме пайда болот, үлгү пайда болот. Ошодон анан баягы бизде өзүбүздүн идентитүүлүк, өзүбүз биз деген нерсе анан сыймык ошондо ойгонот деп ойлойм да. Ага, мамлекет кызыктарбы? Бул өзүчө бир суроо. Да, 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 да. Эле чоң рахмат Дурсубек, аябай кызыктуу, аябай мындай терең, мындай дисталдашкан сон маек болду. Рахмат жан. Келип туруңуз дагы, биз дайым сизге. Баарыңыздарга аманчылык каалайбыз. Бар болуңуздар. Биз досубуз ким, душманыбыз ким, ошону тааный жүрөлү дегеним. Мен ошону каалайт элем баардыгыбызга. Ким бизге дос, ким бизге душман. Ошону мындай бетинен таанышыбыз керек да. Мен бир нерсени кошумчалап айтып коеюн. Ошол азыр бизде мамлекеттик деңгээлде батышты кыргыздарга жаман көрсөткөн аракет жүрүп келе жатат да. Бирок ошол эле учурда анан аны кадимкидей кадыресе көрүп, ошого ишенип, анан аны кадыресе кабыл алгандар бар. Мисал айтып кетейин. Мен баягы күнү бирөө менен сүйлөшүп калсам, мектепте мугалим экен. Ал азаттыкта иштеген бирөөнүн аялы экен. Анан ошол айтат: сенин күйөөң азаттыкта иштейт, силер анан силер эми Кыргызстанга каршы иштейсиңер анан деп ушинтетмиш. Анан эмнеге биз кантип каршы иштейбиз десе, силер эми динди жаман көрсөтүш үчүн иштейсиңер да деп, динге каршы иштейсиңер деп ушинтетмиш да. Эми ушул жерде мен конкреттүү бир мисалды айырмалап көрсөткүм келет да. Мисалы мындан кара. Союз бийлиги келгенде биздин динди кадимкидей басмырлаган. Молдолор репрессия болгон. Мектептерге кудай жок дешкен. Кудай жок деп элди капырлыкка түрткөн. Андан сырткары мектептерге адамдар кирип баратса, жанагы орозо айларында оозуна суу куюп анан киргизген. Бул динге каршы кадимкидей саясат. Бул кадимкидей болгон саясат. Бул мамлекеттик деңгээлде болгон саясат. Бул факт. Муну эч ким тана албайт. Бирок
орустарды ошонтуп отурса дагы биздикилер орус саясатын азыркы күнгө чейин жакшы көрүшөт дагы. Ошол эле учурда Америка келип кээде китебин чыгарып берип атат. Очу агажын баш кылып молдолорубузду Америкага көргөзүп, Америка деген мондой туугандар, муну мынтип кабыл алсаңар болот, мынау мондой деп эч нерсесин жашырбай көргөзүп берип атат, айтып берип атат. Кээде молдолордун өздөрүнө окууларды уюштуруп берип атат, ой окугула, көзүңөр ачылсын деп. Ошентип атса, тескерисинче булар динге каршы иштейт деп отурабыз да. Ошол факты, фактыларды мындай анализ дегенди эл үйрөнсө дейт элем да. Ошо Орусияда эле жакында эле баягы мечитке кирип баргандар. Да, Орусияда азыр жакында дагы болду ошол нерсе. Мисалы, Америкага барсаң, Европага барсаң, кадимки намаз окулуп атат, мечиттерде эркин жанагы намаздар болуп атат. Адамдар нары бери өтүп атат, каалаганың киресин мечитке, каалабасаң кирбейсин. А эмеде мисалы сакал эле койсоң ошонун бардыгын тепкилеп эле аны баягы экстремист кылып атат. Биздин канча балдарыбыз, мигрант балдарыбыз сакал койгону үчүн, сакал коюп жүргөн эле үчүн экстремист деп азыр камалып кеткенин биз так билбейбиз анын. Мен айрым гана фактыларды билем. Болбогон иш үчүн а бул сен экстремистсин да сен деп жөн эле постановочный эмелерди, съемкаларды уюштуруп бирөөнүн жанынан граната таап, бирөөнүн жанынан пистолет таап камап койгон, камалган биздин Оштук, Жалал-Абаддык балдарды билемин. Анын бардыгы Орусияда болуп атат. И ошентип дебилеп атса, ошентип мынтип басып атса, кайрадан жок, орустар жакшы, анан батыш жаман, тиги жаман деп отурабыз да. И ошого айтат элем да бизге, элге ушуну каалайт элем элден. Биз душманыбызды таанышыбыз керек, бетинен таанышыбыз керек. Биз душман ким экенин, дос ким экенин тааныганды үйрөнүшүбүз керек дейт элем. Ошол, барып алыңыздар. Баягы эле батышты жактаганы келиптирсиңер дейт да. Макулайм кандай десе деле. Рахмат. А силер баштан көрдүңөр. Бүгүн биз Сыдыр Сысаков аттуу деп коеюн, эркин журналист, блогер менен маек курдук. Силер менен эмки ошол подкасттын чыгарылышында көрүшкөнгө чейин коштошом. Ага чейин дагы бир айтып кете турган нерсем, биздин подкаст чыгарылыштар силерге жаккан болсо, маанилүү деп тапсаңыздар, сөзсүз досторуңуздар, туугандарыңыздар менен бөлүшүңүздөр, шилтемелерди жөнөтүңүздөр жана бизге кандайдыр бир кызык тема же болбосо ушул теманы талкуулап койгулачы, ушуну бизге түшүндүрүп берип койгулачы деген бир ой пикир болсо баштан электрондук маймылча gmail.com дарегине жазыңыздар. Биз дайым сиздердин каттарыңыздарга сүйүнөбүз, күтөбүз. Анда эмесе сиздер менен дагы коштошом.